Бетиндеги уячасы менен көп кыздарды өзүнө арбаган Мирбек Иманбеков акыркы учурда эмнегедир сахнадан көп көрүнбөй калды. Мына ошондуктан ушул мырза менен маек куруу алдында турабыз. Мирбектин чыгармачылыгы жана жеке жашоосу тууралуу сөз кылмакчыбыз. Саламатсызбы Мирбек? Алгачкы эле суроом мындай болсун. Эмне үчүн сахнадан көп көрүнбөй калдыңыз? Эми чынын айтыш керек, сахнага деле көп чыкпай калдым. Бул сахнага чыкпай калган себеби жаңы жаза элекмин да. Жазган эмесмин ушул убакка чейин. Анан эми жазып аттым, бирок баягы эл катары эмес. Баягы ырдын аркасынан ыр кой берип деме жок. Бир ыр кой берип койдум. Мен бир жылда бир ыр деп койсом жаңылышпайм. Анткени анын дагы себеби бар. Үй бүлөлүү болуп анан үйлөнгөн бир өзүнчө бир башка, анан кийин баягы ата болуу өзүнчө бир жоопкерчилиги экен. Анан ал жоопкерчиликти баягы өзүнүн ордуна коймоюнча кандай жумуш болбосун, кандай кесибиң болбосун, мен ойлойм баары бир тоскоол берет депчи. Тоскоол эмес, эми баягы өзүнчө бир кандайдыр бир эмеси тийип калат. Же тияктан жок, же бияктан жок деп коет го. Ошон үчүн өзүмдүн үй бүлөмдү бир жайга келтирүүгө пландагам, ошол нерселерди аткарып атам, кудай буюрса. Эми чыгармачылык бул калбайт. Чыгармачылык бул музыка деген өзүмдүн мен жан дүйнөм. Анан жан дүйнөмдө бул өмүр бою калат деп ойлойм. Анан кийин эми кудайым буюрса эми чыгармачылыкка бир жаңы ырларды жазатып, жаңы клиптерди тарттырып, баягы эл катары иштейин деп чечтим быйылкы жылы, кудай буюрса. Анан эми кудай буюрса көрөт да. Көпчүлүк кыздарга сүйүүңүздү ыр аркылуу ааныап келчүсүз. Ошол учурдагы Мирбек менен азыркы эки балалуу Мирбектин айырмасы эмнеде? Чындап эле бойдок кезде көздөр ойноп сүйүү ырларын ырдасаң кыздарды карап ырдачу элем. Азыр эми баягы кыздарды деле тике карап ырдай албай калдым. Анткени мен сүйгөн адамым бар, сүйгөн балдарым бар дегенде. Улуңуз да чоңоюп өнөрү чыгып калса керек. Улум эмгектеп калды, 10 ай болду. Аты Чың Темир, чоң атасы койгон. Анан чоңое берсин, эми баягы туулганына эмес турганына сүйүн дейт го. Кызыңыз Аруке наристеден кызганган учурлар болобу? Кызым баламды аябай бала жакшы көрөт да, мындай башында кызганып мынтип бул баланы жоготкулачы деп моюнтуп калды эле. Кийин баягы бизди аны жакшы көрүп кучактап өпкүлөгөн сайын адагы эми бизден өтө жакшы көрүп калды да. Мен баламды алып туруп кармап туруп Арукеге азыр ыргытып берейинби иниңди деп сен ыйлай берет. Ыргытпа, ыргытпа депчи. Анан кучактап өөп мене ыйласа бизден биринчи чуркап дүртуган дегенди билдирет да бул. Бири бирин айрыкча кызым баягы балам түшүнбөйт да, эми бизге жармашып баягы унутуп калса эле биз жакшы көрүп бетинен өөп калсак кызыбыз дагы кызганып калат. Силер мени жакшы көрбөйсүңөр деп калат. Анан кыжытай деп мынтип кучактап бетинен өөп койсок анан кайра жибип калат да. Өзүмдүн апамдай күчтүү, анан ошончо көп баланын жүгүн көтөрө билген келинчектүү болсом деп ниет кылганыңызды угуп калдык эле. Бурул сиз күткөндөй эле келинчек болуп бере алдыбы? Баягы өзүнүн келинчектердин тили менен айтканда кайненемдин камырынан деген сөздөрү бар го. Баягы келинчегим да бирок аябай тырышчак, эмгекчил, акылдуу, өзүнө тең келинчегим бар. Анан баягы энеме жетпесе дагы өзүнүн деңгээлинде өзүнүн жумушун аябай жакшы аткарат. Тамактары сонун, тамактарын аябай жакшы көрөм. Анан бирок энемдин дагы тамактары өзүнчө оригиналдуу. Эненин тамагын жеп өзүнчө бир рахат алам, анан келинчегинин тамагын жеп өзүнчө рахат алам. Үй бүлөдө келишпестик көбүнчө эмнеден келип чыгат? Келишпестик эмнеден келип чыгат? Балдардан келип чыгат. Кичинекей балдарсанын баягы кулап кетет, анан эмне үчүн карабайсың, анан карап турбайсың, кулап кетти деп. Эми ушундай мелочь эле, майда чүйдө даже болбосо бир сөздөн эле келип чыгып калышы мүмкүн. Анан ошон үчүн бир сабырдуулукту кармаганга аракет кылабыз бири бирибизди. Мына ошол түшүнбөстөр болуп атканда кызыңыз көбүнчө кимге болушат? Кызым баягы урушуп калсам айтат, эми папа урушпа депчи. Бирок экөөбүзгө тең эле бир карайт кызым дагы.
ушпаглачы айтып калат. Баягы өзүн кыздык эмесин көрсөтүп, характерин көрсөтүп. Анан баягы мындай суроо да берип калабыз. Кимисти жакшы көрөсүң деп калсаң, экөөсү тең айтат да, эч жакта билбейт. Жок, сен бирөөнү жакшы көрдү десең да болбойт. Жок, экөөңдү тең жакшы көрөм дейт. Чыгармачылыгыңызда өмүр бою эстен кеткис мүнөттөр калса керек. Мен эстегеним бул сахнага жаңы чыккан күндөрүм. Сахнага, чоң сахнага жаңы аттанган күндөр, ошондо баягы элдин баягы аурасы деп коткон мындай. Жормандардын аябай кыйкыры, ызычуусу. Ошол кезде адамдардын сүйлөгөндөрү, отношение кылганда, мамиле кылгандары мага мисалы баягы баары сүйүнүп кубанып отса баягы сахнага жаңы чыгып атканда көрө албаган адамдардын сүйлөгөндөрү, мисалы ошолорду баарын отуруп эстейм да. Анан бирок жүрөгүмө эч убакта мындай кек сактабайм. Ал кезде өттү, өткөн нерсеге өкүнбө деп коет. Алдыга карай аракет кылыш керек, бирок кантсе дагы мен ойлойм ушул кыргыздар көрө албастыктан артка кетебиз да. Ошол учурда бут тосуулар да болду беле? Бут тоскон адамдар эмес, бут тоскон адамдар болгон эмес, просто көрө албай сүйлөгөн адамдар болгон. Өзүң жаңы нерсеге аралашып отсаң, анан каждый нерсең өзүңө жагып турса, анан көрө албай сүйлөп калса бир адам сразу байкалат экен да, анан жүрөгүңө кабыл алат экенсиң да. Анан ошол нерселер ошол убакта катуу тийген да. Азыр мага көрө албайбы, кандай сүйлөйт мага азыр мындай ал сөздү оңой эле көмүп коем да. Мага эч кыйынчылыгы жок болуп калды, анткени атактын аркасынан сөзсүз түрдө сөз жүгүрөт экен. Азыркы учурга келип кандай материалдык байлык топтой алдыңыз? Мен топтодум, эмнени топтодум? Мага жашоодо эң маанилүү бул германдарымды, досторду, жакындарымды, баягы өзүмдүн жан дүйнөмө азык болгон музыка жакты. Ушундай байлыкты топтодум деп айтсам болот. Бул байлык материалдык байлыктан ашып түшөт деп ойлойм. Алдыда дагы кандай пландарыңыз бар? Алдыда пландарым эми өзүмдүн жеке жашоомдогу пландарым бар. Кудай буюрса эми ал нерселерди айтпай эле коеюн, анткени баягы өз сөзүн өзү айтып турат жеке деп. Негизи чыгармачылыкка басым жасайм быйыл буюрса. Анан кийин жеке жашоомдо өзүмдүн да пландарым бар, ошолорду аткарыш керек. Кудайым буюрса муну азыр үй салып атам Бишкекке. Анан ошол үйүм бүтүп калса буюрса ата энемди ушундай Бишкекте жашасамбы, ата энемди алып келип деп ойлойм да. Дагы ниет кылып атасызбы ушул чоң концерт берейин деген? Буюрса быйылкы жылдын списогуна киргизгем. Анан эми ал концерт берүү дагы оңой нерсе эмес. Анын үчүн көп нерселерди аткарыш керек, көп нерсеге эмгек кылыш керек. Анан сөзсүз түрдө жаңы ырлар менен концертти бериш керек. Ошоларга аракет жасап көрөйүн, анан ошол күн келгенде көрөбүз. Элдин эсинде дайыма кандай адам болуп сакталып калгыңыз келет? Элдин эсинде сахнада мени кандай көрсө ошондой болуп калгым келет. Мисалы сахнада кандай ырдайм, кандай жүрөм, кандай басам, сахнадан кандай, телевизордон кандай көрүп атсам мен ошондой болуп калгым келет. Мирбек, сизге чоң рахмат. Алдыга койгон пландарыңыздын баары ишке ашсын, чыгармачылык ийгиликтерди каалайбыз. Рахмат сиздерге дагы.